Ош шаарында чекарачылардын кесиптик майрамы алгач эл жерин коргоодо мекен чегинде курман болгон жоокерлерди эскерүү менен башталды. Алардын элесине гүл коюлуп, баатырларга багышталып, Куран окулду. Баатырдын энеси болуш бир жак чети оор, бирок бир жак чети мен сыймыктан аман экени. Балам ошол 18 жашында армияга кеткен, 19 жашында ошол өзүнүн чоң элдигин көрсөтүп, акыркы ого калганга чейин мекенимди, элим деп бир сантиметр аркага жылбай акыркы ого калганга чейин өзүнүн эрдиген алтын тамга менен ушул өзүнүн колу менен ушул биздин Баткен согушунда ошол убакта ушул 55 балабыз тең ушул өздөрүнүн дөшөрүлгөн кандары менен жазып кетти да эрдиктеринчи. Марекеге карата чек ара кызматы келген конокторго өздөрүнүн жаңы мүмкүнчүлүктөрүн тааныштырды. Акыркы 3 жылда чек арачылардын материалдык техникалык базасы болуп көрбөгөндөй чыңдалган. Аскердик техникаларды, заманбап курал жарактарды, учуучу аппараттарды, андан тышкары биздин кийимибизди жана башка материалдык камсыздоолорду дагы бир белгилеткен нерсе чек арачылардын чек ара застава, чек ара отрядтардын, управлениялардын инфраструктураларын жаңыртуу маселелери болуп атат. Биздин көңүлүбүздү ток кылып Кыргызстан үчүн күнү түнү дебей кызмат кылганга бизге түрткү болуп дем күч берип атышат. Чек ара кызматынын 25 жылдык мааракесине арналган салтанатка баардык мекеме ишканалардын өкүлдөрү келип куттукташты. Алар мекен сакчылары ар дайым өлкөбүздүн жүзү экенин айтып, эмгеги менен өзгөчөлөнгөн чек арачыларга сыйлыктар берилди. Алардын катарында мыкты чек арачы төш белгисин алган жаш жоокер Сыймык Амиракулов да бар. Жоокер бүгүнкү сыйлык ага чоң дем бергенин айтып, калган өмүрүн да мекен чегинде өткөрүүгө даяр экенин айтты. Чынында абдан толкундандым бүгүн. Убакка чейинтип эме алам деп вообще ойлогон да эмесмин, эч кимден уккан эмесмин. Бүгүн чында толкундандым. Кудай кааласа мындан ары дагы кызматты бүтүп, службамды бүтүп иштеп калам деген ойлорум бар. Кудай кааласа иштейбиз. Өзгөчө алкыш чек ара кызматынын бөөрү атайын дайындоодогу отрядынын аскерлерине айтылды. Анткени алар ар кандай кырдаал болбосун эң алдыңкы сапта турушат. Бөөрү отряды деген эми бул чек ара кызматында деген мындай айтканда кандай жалпак тилмен айтканда звезда да бөөрү отрядынын чек араны тосуп турган бөөрү отрядына анчамынча мындай чек арада кызмат кылган балдарды албайт. Анын үчүн шамдагай болуш керек, спорт жактан күчтүү болуш керек, моральный психологиялык состояниясы деген устойчив күчтүү болуш керек. Ошондо гана бөөрү отрядына өткөнгө жигиттерге можно да. Салтанаттын соңунда чек арачылар үчүн атайын концерт тартууланып, мекенге арналган ырлар жаңырды. Зыйнат Ибраимова, Бектур Калыбек уулу, ЛТР, Ош шаары.